Урматтуу депутаттар, мен убактыңыздарды алсам, кечирим сурайм. Бизде Адахан мырза ушундай бир мугалим болгонун, акыл насаат айтканын такыр койбоду. Мен Адахан мырза бул кокуй менен сүйлөсөм эле бир балекетти баштайт экен деп, өзүнчө бир өзүн бир бийик тутуп, өзүнүн жөнүндө абдан бир бийик ойдо. Ал таптакыр андай эмес, ал таптакыр андай эмес. Ал биздин арабызда отурган 88 депутаттын бирөөсү. Улуу мынакей трибунада мен бир аз сын айтып койсом, мен кечирим сурайм, урматтуу депутаттар. Чындыкты чындай айтыш керек. Урматтуу Адахан мырза, сиздин образыңыз Убакыт бүтүп калды. 10 секунд. Урматтуу Адахан мырза, сиздин образыңыз — волк в овечьих шкурах. Түшүндүңүзбү? Сиз өзүңүз Урматтуу коллегалар, Жеңиш Шерматович, бере албайбыз. Жеңиш Шерматович, регламент боюнча башка депутаттардын атына атап шек келтирүүгө болбойт. Биз сизге убакыт бердик. Сураныч, бир аз.